Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио окуучулар. Айтыңыздар, маарек болсун, бардыгыңыздарга ден соолук, аманчылык каалайм. Ал эми 31 июль 2020 жылга карата COVID-19 иллети боюнча статистикалык маалымат 24 сааттын ичинде республика боюнча лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу коюлган 1250 бейтап дарыланып, ооруканалардан чыгарылган. Алардын ичинен Бишкек шаарында 393 бейтап, Ош шаарында 136, Чүй облусунда 87, Ош облусунда 84, Талас облусунда 63, Нарын облусунда 33, Ысык Көл облусунда 75, Жалабат облусунда 103 жана Баткен облусунда 78 бейтап ооруканалардан айыгып чыгарылды. Жалпы дарыланып айыгып чыккан бейтаптардын саны 25526 түздү. 2020 жылдын 31 июлуна карата республикада лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык жактан тастыкталган COVID-19 соорусунун 662 жаңы учуру катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 жаңы учурлары 146 түздү. Региондор боюнча Бишкек шаарында 6 учур, Чүй облусунда 9, Ош шаарында 23, Нарын облусунда учурлар катталган жок, Ысык Көл облусунда 2, Талас облусунда 4, Жалабат облусунда 49, Баткен облусунда 28, Ош облусунда 25 учур катталды. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны бир сутка ичинде 516 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 215, Чүй облусунда 33, Ош шаарында 29, Нарын облусунда 13, Ысык Көл облусунда 80, Талас облусунда 18, Жалабат облусунда 53, Баткен облусунда 19, Ош облусунда 56 учур. Жалпылап айтканда 35805 учур катталган. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын жалпы саны 16443 түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын жалпы саны 19362 түздү. Республика боюнча 8966 бейтап стационарларда дарыланып жатат. Алардын 3413 лаборатория тарабынан тастыкталгандар жана 5553 клиникалык эпидемиолог жактан тастыкталган COVID-19 диагнозу менен дарыланып жаткандар. Бишкек шаарында 3435 бейтап дарыланып жатат. Ош шаарында 571 бейтап, Чүй облусунда 1092, Ысык Көл облусунда 986, Ош облусунда 1147, Баткен облусунда 446, Жалабат облусунда 830, Талас облусунда 282, Нарын облусунда 177. Бир сутка ичинде лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен 14 өлүм учуру катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 3, Ысык Көл облусунда 4, Ош облусунда 2, Нарын облусунда 1 учур катталды. Талас облусунда, Жалабат облусунда өлүм учурлары катталган жок. Жалпы коронавирус илдетин жуктуруп алган калктын арасында бир сутка ичинде медициналык кызматкерлердин арасында дагы 25 учур катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2, Ош шаарында 4, Ош облусунда 6, Жалабат облусунда 6, Талас облусунда 1, Баткен облусунда 6 учур. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлердин арасында 2768 учур катталды.
Алардын ичинен бир суткада 6 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыкты. Мындан сырткары үй карантининен 44 медициналык кызматкерлер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 1714 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыкты.